Бир сооп иштеп кетти азыр. Сен жерде оозуна тыга бере, жанында туруп алып кире бересиң, алып кире бересиң, алып кире бересиң. Артынан бир чыны айран берет, аны дагы алып киресиң. Нелерден алып катып. Эмне деп коесуздар жанагы? Чыктама дейсиздерби же кемзел дейсиздерби? Челпик? Челпик? Ошондой да, кыскасы. Түшүндүк. Чоң энем ушундай тигип берер эле, тайнем дагы. Аны жууган киши жок. Жылтырап кожа болуп калган кыз. Алыстан тааныласың. Ошого челпикте, челпик десең, чыктамада не деген жыттар болот эле, охо. Жаңы тартылган каймактын жыты бар ада. Кемеге деген чыгып аткан ыштын жыты бар. Торпок байлаган жиптин жыты бар ада. Туулганына бир жума болгон козулактын жыты бар ада. Ал чыктамада менин балалыгымдын жыты бар. Ал чыктамада менин чоң атам менен чоң энемдин жыты бар. Андай жыт азыр Францияда дагы жок. Эч жерде жок. Койлорду кечинде таппай калсаң, чоң атам сөгөр эле. «Койду таппасаң, үйгө келбе», — дейт эле. Азыр жатып ойлоном да. Бизден дагы ушу койлор кымбат болгон ошол болгон депчи. Туманда, караңгы, 13 жашар, 14 жашар баласын кой издеп жөнөп бересиң. Ыйлап алгансың. Таап келет элек. Ошол күндөргө бир алып барып келейинчи, балалык күндөрүмө, кой кайтарган күндөрүмө. «Чабан кызы Айбике» деген ырыбыз бар. Кабыл алып коюңуздар. Канча бийлей тургандар болсо, уруксат берели.